Россия Федерациясынын мыйзамдарынын талаптарына ылайык, Россия Федерациясына эмгек ишенимдүүлүгүн жүргүзүү максатында келген Кыргыз Республикасынын жарандары Россия Федерациясына кирген күндөн тартып 30 календарьдык күндүн ичинде манжа изин мамлекеттик каттоодон, сүрөткө тартуудан жана медициналык текшерүүдөн өтүүгө милдеттүү. Милдеттүү мамлекеттик манжа изин каттоо жана сүрөткө тартуу ички иштер органдары тарабынан Россия Федерациясына кирүү чыгуу санына карабастан бир жолу жүргүзүлөт. Медициналык текшерүүнүн документтеринин жарактуу мөөнөтү 12 айды түзөт. Буга байланыштуу элчилик Россия Федерациясынын миграциялык мыйзамдарын сактоо жана административдик жоопкерчиликтен качуу максатында мекендештерге Россияда андан ары калган учурда мындай медициналык документтердин мөөнөтү бүткөндөн кийин 30 календарьдык күндүн ичинде кайрадан медициналык кароодон өтүү зарыл экендигин эскертет.